Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар жана көрүүчүлөр! Так, бизде кезектеги автоунаабыз мындай болгон сап сары Kia Rio, 2017 жылкы, 1.4 автомат коробка, туугандар. Сразу оформление менен, пробеги 300дөн нары карай барып калган. Историясында бир арткыңкы бампери бар, сары менен отметка болгон. Анан арткы сол жак крылосу мындай ДТП болуптур, бирок ошол жагы кирбептир эмнегедир. Мен азыр сиздерге видеонун жүрүшүндө жакшылап көрсөтүп берейин. Баасы боюнча 530 000 плюс торг болду. Хозяиндары бир 600дүн нарагы элестетип келген экен. 530 000 торг, реальный баа, 2017, 1.4 автоматка. Туугандар, көрүп турасыздар, мотор жагыны, ар жак бери жагыны полный көрдүк. Коробка жагыны таза, алдыңкы эки крыло дагы таза, машиненин өзүнүн цвети ак. Туугандар, машиненин алды жагынан абсолютно таза экен. Стоящий баа бир 5-10 миң түшүрүп алып айдасаңыздар болот, сразу оформить этип аласыздар, туугандар. Так, көрдүңүздөр. Эми ички салону боюнча азыр мына крылону дагы көрсөтүп өтөм сиздерге. Эшикти ачып кой, эй, тууган, эшикти ачып кой. Так, баллондор боюнча айтат кетчү болсок, алдыңкы баллону жакшы экен, но баллону начар, мындай крест коюлуп калыптыр. Наркы, аркаңкы оң жак баллонду алдыга коюп коюңуздар, жакшыраак экен. Алдыны аркага коюп коесуздар. Так, комплектациясы простой, эки алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгүсү бар, подогрев руль, подогрев лобовое стекло и корректор фар. Так, от алдырып көрөбүз. Пробеги 326 876. Так, өзүнүн штатный мафону, кондиционери и подогрев передний сиденьясы бар. Чехолдору баары жогу ордунда, чехолдорун көрүп турасыздар. Ички салону боюнча, так, лобовойдо трещина бар аз маз, токтотуп коюш керек. Ушул жерден токтотуп койсо болот, тештирип койсо болот. Мотор жагын көрсөтпөй эле коеюн, туугандар, мотор жагыга сөз жок. Капот, крыло баары жогу таза. Так, эми сиздерге мына крылосун көрсөтүп коеюнчу. Ушул арт жагынан ДТП болуптур, казан жак таза, бампери сары менен отметка болуптур. Могу жеринде шпаклевканы мына өзүңүздөр да келип көрсөңүздөр болот. Мынакей, ушул жеринен аз маз ДТП болуптур, бирок ушул жагы эмнегедир кирбей калыптыр. Көрдүңүздөр, э, мындай жасаптыр, жакшы жасай алган эмес. Демек, ушул деталь крашеный. Могу жактары бирок таза. Так, көрдүңүздөр, Рио 2017, 1.4 автомат, баасы боюнча 530 000 плюс торг болот. Туугандар, кимдин көңүлүгө туура келген болсо, көрүңүздөр, срочно сатылып атат.